Биз Гөмөгө өз турмуш курганыбызга 10 жыл болду. 10 жыл аралыгында аябай көп жерден ничени алдык. Бирок жыйынтыгы болгон жок. Анан Гөмөгө өз кеңешип эки угулдурабыз деп чечтик. Жана үйдөгүлөргө, дос-жараларга да айтпадык. Гөмөгө Санкалаев клиникасына бардык. Ал жерде кыздар аябай жакшы күтүп алышты. Анан Айнура Бекеновнадан консультация алып, жакшылап түшүндүргөн соң биз лечение баштадык. Биринчи орунда анализ тапшырдык. Анализ чыккан соң, анализдин жоопторуна карата укол дарыларды жазып берди. 10 күн кендиктен укол алдым, баары жакшы болду. Баш айлануу, кусуу болгон жок, дарыларды 20 күндө ичтим. Анан баары жакшы болгон соң менден 4 эмбрион алышты. 4 эмбриондон 1 эмбрион жакшы чыкты. Бир эле эмбрион чыкты деп капаланбастан, Аллахымдан жардам, Аллахым беришине ишенип, өзүмдү жакшы настрой кылып салдыртканга даярдандым. Аллахымдын баары ийгиликтүү өтүшүнөн суранып жатып, анан бир комнатага алып киришти. Анан ал жакта Жихангир Чакычы профессор Айнура Бекеновна жана жардамчылары менен 5 мүнөт болгондо эле чыктым. Эч кандай кыйынчылык болгон жок. Эч жерим ооруган жок. Анан өзүмдүн комнатама алып киришти. Ал жерде 2 саат жаткан соң үйгө жиберишти. Үйгө келген соң эч кандай жумуш кылбастан жаттым. Өзүмдү карап, күйөөмө ушунчалык ыраазымын. Мени кыймылдатпай, бардык жумушумду өзү кылып, мага аябай чоң колдоо көргөздү. 10 күн өткөн соң бизди Кайран Калаев эко клиникасына бардык. УЗИге түштүк. Аллахымдын каалоосу менен жана Айнура Бекеновна жана ошол жерде жүргөн кыздардын жардамы менен боюмда бар болуп чыкты. Күйөөмө көздөн ашкан бактылуу адам болгон жок. Шүгүр, Айнура эженин айтканын кылып, дарыларды өз убагында ичип, буюрса бизде баары жакшы чоңоюп жатабыз. Аллахыма шүгүр. Анкалаев эко клиникасына бардык жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Дайыма сиздерди Аллахым колдосун.